Мен Кайыңды айылынан келдим, Турганбеков Бактыбек. Мен дагы 2013-жылы үй сатып алгам. Бирөөнүн менчиги экен да. Ал мурун мекеме экен, акционерный общество экен. Анан 2024 кийин булар мени чакырып, жериңиз көп экен, бериңиз. Мен бербей жүрдүм, 6 ай сүйлөштү. Анан 2025 өткөзүп бериңиз, үйүңүздү 40 сотук менен бөлүп беребиз, калган жерин арендага алыңыз деп, өкмөт эки бөл деп токтом чыгарып берген. Ал чыгарып берип, өкмөтүбүз бошоп алып кетип калды. Анан мен өткөзүп бердим. Өткөзүп берип, эми бербейсиңерби десем, бербейт ушул убакка чейин. Эмне кыларымды билбейм, барбаган жерим калган жок. Бишкекке бардым, ГКНБ СИСК да бергем. ГКНБ жерлерин мыйзамсыз деп алышкан. Кызыл Жарымысын китеп добровольно бар болчу. өткөзүп берип коюңуз дейт. Жарымысын болсо өзүңүзгө калтырабыз дейт. Макул деп баарын мамлекетке жазып берет. Жазып бергенден кийин кайра бергенге болбойт экен, мыйзам жол бербейт экен деп, ошол бойдон таштап коюшкан. Добровольно өткөрүп берип койгон. А азыр кайра мамлекетке катталып калгандан кийин бул кишиге менчикке берүү жолун таппай атышат госрегистр. Ну, менчик болбосо 49 жылга бергиле деп, мамлекет антип алдап койбой калат аны. Добровольно өткөрүп бер деп, анан добровольно өткөрүп берсе кайра. Ну, 49 жылга бергиле, мыйзам жол берет да 49 жыл. Муну азыр ГКНБ менен кайра кайтаруу ошо жолдорун карап атабыз. Менчикке бере албасаңар, 49 жылга бергиле. Ал деле менчикке берген сыяктуу дейм, жарым кылым. Туурабы же туура эмеспи? Аялым мугалим, пенсионермин өзүм. Оорулуу болуп да бүттүк. Давлением 180ге чыгып атат азыр. Жарайт, муну биз өзүбүзчө карап берели. Карап Карап атабыз. Карап туруп, Негизи ошо карап жолун атабыз. таап, 49 жылга болсо дагы бергиле. Менчикке болбосо дагы 49 жылга бергиле. Жарайт. Кийинки микрофон. Бакытке карап беребиз. Үчүнчү микрофон. Урматтуу кыргыз эли, мен Айшоланын мамасы болом. Азыркы учурда Айшола кызыма операциясына көп суммадагы акча керек болуп жатат. Түркия мамлекетине келгем, бир аз да болсо тыгынчык болсун деп, акча топтоюн деп, кызыма жардам берип коюңуздарды суранам. 30 000 АКШ доллары дейт. Аутологичный трансплантация стволовых клеток деп башына. Кызыма жардам бериңиздерди суранам, аз болсо да 100 сом, 200 сом болсо да салып коюңуздар. Болбосо бул видеону бөлүшүп. Үчүнчү микрофон. Саламатсыздарбы, саламатсызбы, Садыр Нуркожоевич, саламатсыздарбы, кыргыз элим. Эми мен бул жака конок болуп келип калдым эле. Эми өзүмдүн районуму өзүм да баштайын. Эми көйгөйдү айта берсек көп, ыраазы болуп да үйрөнөлү. 30 жылдан бери болбогон бир да президент элден Атыңызды айтып койсоңуз. Райбекова Топчугүл Кылычбековна. Эми эл ыраазы болуп үйрөнөлү. Болуп аткан жакшылыктарды сезе билели. Анан мен өзүмдүн районумдун көйгөйүн өзүбүздү айтам, мени жеке кабыл алууңузду суранам, Садыр Нуркожоевич. Мамлекеттик деңгээлде кабыл ала турган маселелер боюнча. Рахмат, Жазылыңыз, барыңызга. убакытым болгондо кабыл алам. Сизге жазылдым. Менин атым Рахат, Баетов айылынан келдим. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын апасы катарында келдим. Бул Ак-Тала жергесинде Баетов айылына мүмкүнчүлүгү чектелген балдары үчүн атайын реабилитациялык центр ачып берип, колдооңузду өтүнөт элем. Реабилитациялык борборлор боюнча мына былтыркы жылы министрликтин колдоосу менен 14 борбор ачтык убактылуу. Быйыл салып баштадык. Муниципалдык кылып Нарын шаарына бирди салып атабыз. Кийинки жылдары Кудай буюрса ар бир райцентрга, айылдарга эмес, райцентрларга биз салып беребиз кийинки жылы. Эгер мүмкүн болсо, бизде здание бар, ал жерде балдар Билебиз, окутулат. билебиз. Бирок ошол зданияны 5 мүнөттүк убактыңызды бөлүп көрүп беришиңизди өтүнөт Мен элем, билем, Садыр. келип кеткем. Бир нече жолу келип кеткем. Аким менен биргеликте анын кадры бар, тамак ашын чечиш керек, жана башкаларын чечип атабыз. Макул, биз жардам, мен эсиме алып жазып койдум, жардам берем мен. Акча каражат жагы керек экен буларга, мен жардам берем, макул. Экинчи микрофон. Саламатсызбы, Садыр Нуркожоевич, биз Тоголок Молдо аймагынын айылдык кеңешинин депутатымын. Жаңы Талап айылынын тургуну болом. Атым Талайбек. Биздин сурай турчубуз, айтып өтүп кеттиңиз жаңы эле, спорт комплекс 6 жылдан бери салынат деп губернатор айтып эле келатат. 6 жылдан бери эчтеке курулбай. Өздүк салымы салынган, проекттин долбоору, сметасы бүткөн. Ошо боюнча акчасы каралбайт, сметасы ошо бойдон эле жатат. Бул биринчи суроом. Экинчи суроом: ошо жашоочуларга жер трансформациялап берсеңиз. Ошол жердеги 12 миңден ашык калк жашайт. Ошол 12 миң калктын балдарынын баары азыр ар кай жерде турак жай сала албай, ошонун артынан ар кайсы жерде жүрүшөт. Балдардын баары миграцияга чыгып кетишкен. А үчүнчүсү, ушул банктар боюнча. Ар бир жарандар банктардан кредиттерди алат экен, майда чүйдө чарбалык иштери боюнча бир нерселерди алат экен дагы, анан бир аз мүмкүнчүлүгү болбой калып, кечигип калган болсо, ошону черныйга салып коет экен. Ал черныйга салып койгондо бир 10 жыл, 6 жыл, 7 жылдан 10 жылга чейин кредиттер берилбейт экен. Ал өз ара иш кыла албайт, эчтеке кыла албайт же ипотекага тамга, кандайдыр бир маселелерин чече албай, ошол жээкте калып кетип атат да карапайым эле жарандарыбыз. Ошол боюнча чечип берип койсоңуз. А биздин спорт комплексти дагы. Болду, түшүнүктүү. Биринчи үч маселени айтпадыңбы эми. Спорт комплекс боюнча муну карап көрөбүз, карап көргүлө. Биринчи мектеп, бала бакчаларды бүтүрүп алалы, андан кийин анан спорт комплекске да өтөбүз. Райцентр, рай борборлорго, кичи шаарларга, областтын борборлоруна салып атабыз биз. Анан эми айылга, Жаңы Талаа айылдан турбайсызбы, Талайбек мырза, туурабы? Бул боюнча карайбыз. Жер трансформация боюнча ошо айылга сурап атасыңарбы? Айылга деп, айылдарга мындай да эми, мындан ары жер там салганга уруксат бербейли. Муну эми баардык эл, 99 эмес, 100% түшүнүшүңүздөр керек. Мына мен жана айтып өтпөдүмбү, жер тар бизде деп. Улам барган сайын тарып баратат. Мына 7,5 миллионго жеттик, дагы бир 10 миллион, 10 жылдан кийин бир 10 миллиондон ашабыз. Мисалы, жылына 150 баладан кем эмес бала төрөлүп атат. Жана мектептерди жана бала бакчаларды да беребиз, жер бекер беребиз, частныйды да салгыла деп атпайбызбы. Ошол мамлекетке жардам болот, бюджетке жардам болот да. Биз ошон үчүн айтып атабыз. Мурда биз 3 жылдан бери, 4 жылдан бери Ош, Бишкек, анан обл центрларга ипотеканын үйлөрүн массалык түрдө салып атканбыз. Азыр эми аларды азайттык дагы, рай борборлорго, анан айылдарга өтүп атабыз. Мына тетиги Зардалыдан баштадык, биягы Алайдан баштадык. Тигини Алайга да тогуз этаж неме түшүп атат Күлчөгө. Аларда отурат. 60 жыл жашка чыктым, ушул беш уктасам түшүмө кирбейт эле ушул Күлчөгө тогуз этаж үйлөр курулат деп. Заман ошону талап кылып атат. Ошон үчүн трансформация кылып беребиз, бирок мындай жерге эмес, жер там салганга эмес. Эң болбогондо беш этаж үй болсо да, ошо айылга салып берели. Мына айылдарга беш этаж үйлөргө өтүп атабыз. Бүтүндөй мына өнүккөн өлкөлөр деп айтабыз го, 30 жылдан бери Европаны мисал кылабыз. Биз деле ошондой жетели. Аларда деле айылдарында беш этаж, тогуз этаж үйлөрү турат, жашап атат собственно эле, а жерлерин сактап калып. Мисалы, Германияга барсаңыз, айылдарында бийик кабат үйлөр турат, а жерлери жапжашыл болуп, сонун кылып иштетип атат. Биз өзүбүздү өзүбүз көп продукция менен, мисалы, тогуз түрү болсо, ошонун алтоо менен камсыз кылганга мына эми араң жеттик. Болбосо мурда баарын импорт кылат элек. А буудайды эми өмүр бою биз өзүбүздү өзүбүз камсыз кыла албайбыз. Азыр мына бүгүнкү күндө мен келгенде 60%ын сатып алчубуз тыштан, азыр андан да көбөйүп баратабыз. Улам элибиз өскөн сайын жер жок, буудай көп айдалбайт. Ошон үчүн Россия менен Казакстандан сатып алабыз. Бул эми мен келечек жөнүндө айтып атам. Ошон үчүн айылдарда дагы, мисалы, айылдарда деле жок да азыр жерлер, туурабы? Ал үчүн ошол айдоо жерди же болбосо тиги айыл өкмөткө тиешелүү ФПСтин жерин алып туруп, анан трансформация кылып, анан ме, үй сал деп беришибиз керек, туурабы? Улам барган сайын жерибиз тарыла берет, элибиз көбөйө берет. Анан кийин, анан эми жаман айтпай жакшы жок, кокус ушул чөлкөмдө бир катастрофа болуп кетсе, ошо менен ачка калабыз да. Ошон үчүн биз келечек муунду да ойлойлу да. Биз өтүп кетебиз дагы, Кудай канча жаш бергенин ким билет, ушу залда отурганыбыздын баары. Бирок келечек муунду дагы ошону кам көрүп кетели да ошолорго дагы. Банктар боюнча, азыр банктар боюнча эми сиздин эмеңиз эми туура эмес да, претензияңыз. Кредит деп эле алып туруп, анан той өткөрүп ийгендер бар да, той жасап ийгендер. Аны кредит ал деген алгандан кийин акчаны акча жасайт да, тууйт. Анан процентин төгө албай калса, анан черныйга киргизип коет экен дейсиз. Эмне кылыш керек анан банк? А ме деп эле бесконечно бере берсе, банктар банкрот болуп калат да. Ал жагын да ойлонушуңар керек да. Анан кредит алган киши биринчи пландаштырып алыш керек. Мен 1 миллион сом алсам, ушуну мен кантип крутить этем, ошону айландырамын. Анан кантип могу процентин жабам, 18 процентин, анан кантип өзүмө канча процент түшүрүп алам деп туруп, ошону алдын ала бизнес план түзүш керек. Мен мына мурдакы бизнесмен катары, 20 жыл бизнес менен жүргөн адам катары айтайын. Антпесең, анан алып алып туруп, той өткөрүп коюп, анан убагы келгенде төгө албай калбаганда, анан эмне кыласың? Асмандан жаап келип, бирөө келип төгүп бербейт да сенин кредитиңди. Кредит алганда абайлаңыздар да, бекер акчадай көрүп эле ала бербегиле. Анын кайра кайтаруучу мезгили болот, проценти деген болот. Садыр Нуркожоевич, Ак Талаа эли сизди келгениңизге баарыбыз сүйүнүп атабыз. Сизди келет деп 5 жыл күттүк. Анан эми мен айтканыңыз, мен үч курултайды тең айтылды эле, Терек Сай деп айтпа дедиңиз, айтпай эле коеюн, бирок 26-жылы баштатып берүүңүздү сизгеден суранабыз, Ак Талаа эли суу үчүн. Кайсын эле? Терек Сай. Канал. Канал. Долбоор башталды да, башталдыбы? Анан аны айтпайм, кыскартайын. Экинчи вопрос: ВПСтин жерин мурунку Бакыт Төрөбаев деген айыл өкмөтү жарымын, 340 ВПСтин жери бар Теректе, жарымын РАПО алып алган. Анан ал РАПОсу алып алат дагы, биздин мен дыйкан эме кооператив уюштурдум эле, сеники жери көп экен да, 13 гектар жерди алып алып, 1 гектардан башка кишиге берип салды. Биз өнүгүбүз, чогулабызбы же тарайбызбы кайра? Мен ушуну айтайын дедим. Ошон үчүн менин сунушум, ВПСтин жерин айыл өкмөткө гана сурап аткандан кийин айыл өкмөткө берсин деген оюм бар. Бул бир. Экинчи, республика үчүн мен 77ге чыктым, кичине жүрөк ооруйт. Могу кардиологияга барганда 24-жылыга чейин льгота бар эле, 70тен ашкандарга анализ алганда 50 процентин эле төлөйт деп. Ал эми 25, 26-жылдары эки жолу бардым, 100%, 12 000 сом кетет экен. Мурун 5000 эле сом эле. Анан эми ушуну, бул жерде министр да отурат, ушуга дагы угуп, ушу Мирахимовго барып, ушуну карап койсо жакшы болот эле. Бул киши жакында эле барды эле. Анан мурунку болгон нерсени кайра эле. Макул, министр, көңүл буруп карап койгула буга. Жана Терек Сай боюнча кайсыл акыбалда турабыз азыр, ошону айтып бергилечи. Садыр Нуркожоевич, азыр бизде 10 миллиондук болуп атат. Анан суу сактагычтарды биз ГЭС менен кошо кошуп атабыз, 2 мегаваттык ГЭС кошулат. Ошон үчүн кичине убактысы жылып калды. Эмдиги жылы курулуш ишин баштайбыз, 10 миллиондук. Баштаганда анан ошондо 27 баштасак, 27 аягына чейин бүтөбүзбү ошондо канал? Жок, аягына чейин бүтө албайбыз. 28ге барып. 28ге барабыз, Садыр Нуркожоевич, анан бул Макул. жерде Аксакал, мен көзөмөлүмө алам муну. Мен жазып койдум, Терек Сай боюнча көзөмөлгө алынсын деп. Бергиле микрофонду. Ырысбек. Киши келди кечинде, 10 киши келип, бул гемодиализ боюнча ошол кагазды, фамилияларын министрге бердим. Эми эле ушу бир районго бир гемодиализ уюштуруп берсе дейт. Ошолор Нарынга барып, күнүгө 1000 сомдон очередке турат экен, 2 күндө бир барат экен. Анан эми ушуну ушул жерге бир уюштуруп берсе деп, азыр министрге кагаз бердим. Эми бул киши кандай табат, билбейм, жаңы. Жооп бериңиз, мүмкүнбү буяка уюштурганга? Садыр Нуркожоевич, кечээ мен больницаны барып көргөм. Бул жерде таза суу маселеси бар экен. Таза суу больницада 2-4 тонна тегерегинде колдонот экен. Ошо өздөрүнө азыркы муктаждыктарына зорго жетет. Экинчиден, септиктер күн алыс эле толуп турат экен. А гемодиализде эң маанилүүсү бул суу. Суу, анан септик, э. Тонналап суу керек. Ал суу чыгат дагы, септикти толтурат, ага дагы талап жооп бербейт. Үчүнчү талап: Кыргызстан боюнча 20 эле нефролог бар. Бул нефрологдордун көбү шаар жергелеринде. Эгер бул жака гемодиализ ачыла турган болсо, анда уролог же терапевт атайын сабактан өтүп, сертификат алып, анан келүүсү зарыл. Ушул үч маселе чечилсе, коюп берсек болот. Канча гемодиализде жаткандар бар? Тогуз киши, жетөө Бишкектен. Баятовдо тогуз киши. Баятовдо тогуз, жетөө, жок, менин тизмемде тогуз, жетөө Бишкектен алат экен, экөө 2 күн сайын Нарынга барып келет экен. А, экөө. Экөө Нарынга барып келет, жетөө Бишкекке көчүп кетишиптир. Бишкекке көчүп кетип, Бишкектен алат экен, э. Түшүнүктүү. Эми түшүндүңүздөр да, э. Эми буга деле бара бара жетебиз, Ак Талаага да, бияка дагы гемодиализ койгонго. Биз эмеге, жанакы Жумгалга, анан, по моему, Кочкорго коюп берсек керек эле, э. Кочкорго коюлган. Бияка да жетебиз, аксакал ага. Эми ушул боюнча мен как раз кеп козголуп калды. Бишкекте ошо бөйрөк алмаштыруу боюнча бекер оорукананы ачканбыз. Азыр түрктөр дагы жасайт, кыргыздар да жасайбыз өзүбүз. Мамлекеттен бөлүп беребиз акчаны бекер кылып. Мурда билесиздер, Туркияга, Индияга барып 50 000, 70 000 долларга алмаштырып келчүсүңөр. Донор бар учурда дагы бир эле болбогондо 45 000, 50 000 доллар берчү. Бир тууган ээрчитип барып, анан бөйрөгүн алмаштырса дагы. Азыр биз Бишкекте бекер деп атабыз, бүт баары бекер. Донор таап келсеңер, бекер кылып беребиз деп мамлекет жасап берет. Ошого бир 7-8 миң доллардын акчасы эмеси кетет экен, материалдары, дары дармек, операция кылганы. Аны да биз мамлекеттен төлөп берип атабыз, берели деп атабыз. Мына силерден бир тыйын чыкпайт, доноруңду алып кел дагы эле алмаштырып кет деп атабыз да. Анан ошону айтарым да, эми бир тууган деген бар, бала чака деген бар. Эми донор болуп, мындай бир немеде жаткандарга, гемодиализде жаткандарга донор болуп берсеңиздер, жакшы болот эле да. Бул мамлекетке биринчиден бир туугандык милдетиңерди аткарган болот элеңер, экинчиден мамлекетке да жеңил болот эле. Анткени ошо ар бир адам, азыр сиз 10 киши алып атат деп атпайсызбы, бул жерден ар бирөөнө жылына 15 000 доллардан кем эмес акча коротуп атабыз мамлекет. Мына мамлекет материалдарын алып жана гемодиализди алганга расходуна мамлекет жумшап атабыз. Мурда ар бир гемодиализге 100 доллардан кем эмес акча төлөчүсүңөр, туурабы же туура эмеспи? Мына ошонун баарын мамлекет мойнуна алдык. Анан мен келгенде 2800 гемодиализде жаткан адамдарыбыз бар эле, азыр 4000ге чыгып кетти. Ошон үчүн суранат элек да. Баягы мен келгенде донорум бар менин, тиги акча жагынан жардам бериңиз, Турциядан барып алмаштырып келем, 50 000 кетет экен деп арыздангандар аябай көп болгон. Анан кой, эми ушуларга жардам береличи, бекер кылалычы деп туруп, анан кийин уюштуруп туруп, мына эми келгиле, доноруңарды алып келип алмаштыргыла десек, бир 55-60 кишиден ашпай койду. Мына 3 жыл болду. Анан донорум анан отказ берди, анан донорум тиги туура эмес келип калды деген шылтоолорду айтып атышат да. Мына ошондуктан тез тез баягы донорлорду тапса, алмаштырып ийсек, мамлекетке да эконом болот эле да. Бир 4-5 миллиард сомдун тегерегинде жылына кетип калып атат ушул, только ушул гемодиализ алгандарга гана. Садыр Нургожоевич, бир нерсени ачыктап коеюн. Мен жана трансплантациядан мурда ар түрдүү анализдер алынат да. Кимдин мына тууганы туш келеби, туш келбейби, аны билбейбиз. Ошон үчүн ошол анализдер бул жеке өзү жарандардын каржысы менен кылынат. Анан эгер Эми ал анализдерге майда чүйдө баардыгы дал келсе, экөөнүкү бири бирине дал келеби, дал келбейби деген. Толугу менен бекер кылып берет. Просто эл бул жагы бекер эле го деп мындай түшүнүксүз эмелер болуп Ну эми первоначально баягы ар кайсы жерге тапшырган анализдерге эми өзүлөрү төлөйт. Эми ал көп болсо бир 300 сом, 500 сом, 1000 сомго чейин болушу мүмкүн да. А бирок 7500, 8000 кетет, туурабы, бир эмеге? Только эми расходуна гана. 7500 доллар. 7500 доллар. Ошону мамлекет берип атабыз. Мына даярбыз бүгүн деле бергенге. Донор таап келсеңер, ме деп туруп төлөп беребиз 7,5 миң долларды. Бекер алмаштырып алып чыгып кетесиңер. Ага чейинки, операцияга чейинки расходдор эми аны өзүңөр деле кылсаңар, эми анын көп деле расход болбойт, ал оорчулугу жок. Рахмат. Бергилечи. Кыскартыңыз, Рысбек эке. Оу. Кыскартыңыз. Ооба, менин атым Рысбек Шыгаев, ветеринармын. Сиз ветеринарларды жумгалдан жакшынакай мамлекетке өткөрүү боюнча айттыңыз. Ошон үчүн мен айтпаймын. Ушуну колдоп, мамлекетке өткөрүп, миң Кабминдин Касымалиевке өткөрүп берсеңиз. 1-январдан баштап өткөрүп алабыз. Биринчи. Анткени менчиктер иштебейт экен. Рахмат. Кеп. Министрге дагы айтканмын, ушуну баягы мен айткан күндөн баштадыңар, баарын бүтүрүп, иштердин баарын, иш чараларын 1-январдан баштап мамлекеттики кылып алгыла. Түшүнүктүү, э? Жеке деген болбосун, биз өзүбүз көзөмөлгө алалы ветеринарияны. Урматтуу Садыр Жапаров Нуркожоевич, мен сизден суранарым, менин экинчи группада инвалид балам бар. 4% менен социалдык ипотекага очередке туралы десек, үзгүлтүксүз стажы керек дейт. Балам азыр военный антоновкада, кытайлардын кафель чыгарган заводунда иштеп атат. Балам 2025 сентябрда иштеген. Анан кытай заводу кышында жабылып калат экен, декабрдын этегинде. Азыр кайра апрелден баштап жумушка кирди, балам иштеп атат. Канча эме алат, айлык акы алат? Айлыгы 34 000. 34 000. Үйлөнгөнбү бала? Жок, бойдок. Анан ошо бияка айылга келсе ооруп калат, шаарга барса жакшы болуп калат. Каякта турат? Квартирада турабы, шаарда, Бишкекте? Азыр ошонун жатаканасы бар экен немесинин. Канча төлөйт ошого? Жатаканага, жатаканасы бекер азырынча. Анан айылга келсе ооруйт, анан ошол эки балам ооруп калат, шаардан ошо там алсамбы деп аракет кылып атат. Макул, берели, мисалы, төлөй алабы анан ошону? Ооба, төлөй алабыз. 10 000, 15 000 доллар сомдун тегерегинде. Ошо бир комнатага эметсеңиз, бирөө без очередь ке коюп берсеңиз эртерээк, балам ошо эме Арыз болуп атат. жазсын ким, азамат. Мен тиги кат да бердим сиздерге, кат бердим. Жарайт, азыр балдар алып алат жаныңызда. Залда ким кат берем деп турганыңар болсо, бияка бергиле, азыр чогултуп алып келип бияка коюп койгула, мен ала кетейин. Үчүнчү микрофон. Каттарын чогултуп алып келип койгулачы муяка. Биринчи микрофон. Исхак айбы, Баетов айылы. Саламатсың, Садыр балам. Келишиң менен айланайын. Ишиң байсалдуу болсун, жолуң байсалдуу болуп, Кыргызстаныбыз өсүп өнүгө берсин. Менин эми айтайын дегеним, 2010-жылы менин кызым ушул Баетов Нарын жолунда авария болгон. Ошондон бери алты жолу чоң оор операция болду. Бир жолу чет мамлекетке апардык. Ушунун баарын балдарым өздөрү каржылады. Анан ошо балам, кызым бияка келгенде, бияка деле аз эле алып келебиз, бияка келгенде баягы көп дары ичип атып, аллергетик болуп калган. Шаарга туруш керек болуп атат. Эми ушул 16 жылдан бери кызым экөөбүздү ошо балдарым, келиндерим багып атат. Эми менин көзүм тирүүсүндө, ошол көзүм тирүүсүндө ушул кызыма өзүнчө бир квартира алып берели деп ойлогонбуз. Анан ипотеканын шарттары туура келбей атат. Биринчиден, баккан энеси мен 80ге чыктым, экинчиден, кызымдын баласы жок, үчүнчүдөн, иштеген иши жок. Анан өзүбүз эле төлөйт элек, ошо кезексиз алдыга жылдырып бир үй алып берип койсоң. Түшүнүктүү болду. Анда бияка азыр чогулуштан кийин арыз жазып берип, данный ларыңызды берип коюңуз, телефондоруңузду. Экинчи. Биз караштырып берели. Үчүнчү микрофон. Саламатсыздарбы, улуу көчтү улаган Ак Талаа эли жана саламатсызбы, биздин сүйүктүү президентибиз Садыр Нуркожоевич! Мен алыстан ат арытып Бишкектен келип калдым. Сиздерден кечирим сурайм, кечирим сурайм, кечирим сурайм, кечирим сурайм. Мен аябай олуттуу иш менен келип калдым, крупный коррупция иши боюнча. Алдыгы эмеңизди, арызыңыздын баарын, кагазыңыздын баарын. Жок, мен сүйлөшүм керек, мени эл күтүп атат Бишкекте. Биринчи микрофон. Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нуркожоевич! Мен Терек айылынан, атым Эрлан. 99-жылы транспорт министрлиги жана Нарын областтык үчүнчү ПЛОАТ мекемесинин буйругу менен ДЭУ мекемесине тиешелүү 44 сотик жерди Раматылык атама сатып алган экен. Ошо 99-жылдан бери пайдаланып келебиз. 2017-жылы кафе жана 300 кишилик банкетный залы менен кредит алып, мал сатып, соода саттык кылып, кыйынчылык менен салып, бир 30 миллион, 35 миллион тегеретесинде чыгым кеткен. Эми иштейли десек, сот иштери болуп, тоскоолдук жаратып жатат. Ушул күнгө чейин налог төгүп келебиз, жумуш орундарын түзүп, иш алып барып келебиз. 15-январь 24-жылы Нарын областтык административдик сотунун чечими менен мөөнөт өтүп кеткендигине карабай, кызыл китепти жокко чыгарып салган. Ошол боюнча соттошуп келебиз. Ал эми 99-жылда токтом менен кадастрга каттап берүү боюнча арыз жазып барсак, кадастр мекеме каттабай жатат, соттук иштер жүрүп жаткандыгына байланыштуу деп. Ушул боюнча сизден жардам сурап өтүнөбүз. Эмне бизнес ачтым дедиңиз, канча вложение болду? Кафе ачканбыз, банкетный зал менен тойкана. Каерде, ушул жердеби? Ооба, Круговойдо, Ак Тала районунун кире Анан бериште. эмне проблема? Ким берген? Жер суу көзөмөл берген го? ДЭУ мекемеси берген. ДЭУнун Саткан. имаратын сатып алгансыңар. ДЭУ сотко, ДЭУ берип атат азыр, э? Прокуратура берип атат, ошо прокуратура. Кечиресиз, Казиев боюнча, ошондой. Бул ДЭУ мекемеси, дорожно эксплуатационный управление боюнчачы, ошондой жерлер мыйзамсыз сатылып кеткен мурдачы. Ошол себептен административдик сотко прокуратура кайрылып, ал мурдагы буйруктар жокко чыгарылган да. Эми анан бул кишинин салган акчасы эмне болот аяка анан? Эми ДЭУ бериптир, сатыптыр, кызыл китебим бар деп атат, колунда турат тигине кызыл китеп. Анан расход ун ким төлөп берет мунун? Макул, прокуратура, мен прокуратураны деле күнөөлөбөйм эми да. Ошол коррупционерлер саткан да мунучу, ДЭУнун башчысыбы же ошол андан жогоркуларыбы, чөнтөккө урган да акчанычы. Убагында. Анан мунун убалына калып атпайсыңарбы азыр эми? 1,5 гектар жер, ошондойбу? 1,5 гектар жер, ошого сиз Мындай сиз кылгыла. Кайрылсаңыз. Сиз областтын жетекчилери эле карагыла. Облустук прокурор жазып атабы ошондо? Облустун Райондук жетекчилери прокурор. карап, бир мыйзамдуу жолдорун таап, чекитти коюп бергиле. Бул киши да күйүп кетпесин да, кафе салгам, килтейген деп атпай. Канча акча короттуң эле? 30 миллион сомдун тегерегинде, вот видишь. Түшүнүктүү, э? Атам, Раматылык атам ошол убакытта алган, анан ал киши дагы 2 жыл болду көзү өтүп кеткен. Карап, териштирип, анан кийин мыйзамдуу жолдорун таап, мага далаш деп коесуң. Жарайт. Рахмат. Экинчи. Чакырып аласыңар бул өзүн. Мен Кайыңды айылынан келдим, Турганбеков Бактыбек. Мен дагы 2013-жылы үй сатып алгам. Бирөөнүн менчиги экен да. Ал мурун мекеме экен, акционерный общество экен. Анан 2024 кийин булар мени чакырып, жериңиз көп экен, бериңиз. Мен бербей жүрдүм, 6 ай сүйлөштү. Анан 2025 өткөзүп бериңиз, үйүңүздү 40 сотук менен бөлүп беребиз, калган жерин арендага алыңыз деп, өкмөт эки бөл деп токтом чыгарып берген. Ал чыгарып берип, өкмөтүбүз бошоп алып кетип калды. Анан мен өткөзүп бердим. Өткөзүп берип, эми бербейсиңерби десем, бербейт ушул убакка чейин. Эмне кыларымды билбейм, барбаган жерим калган жок. Бишкекке бардым, ГКНБ СИСке да бергем. ГКНБ жерлерин мыйзамсыз деп алышкан. Кызыл китеп бар болчу. Өткөзүп берип коюңуз дейт. Жарымысын болсо өзүңүзгө калтырабыз дейт. Макул деп баарын мамлекетке жазып берет. Жазып бергенден кийин кайра бергенге болбойт экен, мыйзам жол бербейт экен деп, ошол бойдон таштап коюшкан. Добровольно өткөрүп берип койгон. А азыр кайра мамлекетке катталып калгандан кийин бул кишиге менчикке берүү жолун таппай атышат госрегистр. Ну, менчикке болбосо 49 жылга бергиле дейм. Мамлекет антип алдап койбой калат аны. Добровольно өткөрүп бер деп, анан добровольно өткөрүп берсе кайра. Ну, 49 жылга бергиле, мыйзам жол берет да 49 жыл. Муну азыр ГКНБ менен кайра кайтаруу ошо жолдорун карап атабыз. Менчикке бере албасаңар, 49 жылга бергиле. Ал деле менчикке берген сыяктуу дейм, жарым кылым. Туурабы же туура эмеспи? Аялым мугалим, пенсионермин өзүм. Оорлуу болуп да бүттүк. Давлением 180ге чыгып атат азыр. Жарайт, муну биз өзүбүзчө карап берели. Карап атабыз. Карап туруп, негизи карап атабыз. 49 жылга болсо дагы бергиле. Менчикке болбосо дагы 49 жылга бергиле. Жарайт. Кийинки. Бакытке карап беребиз. Үчүнчү микрофон. Саламатсыздар. Мен Дегенбаев Токтун ушу Баятов айылынын тургунумун. Аксакалдар сотунун төрагасымын. Мен айтайын деген маселем бул жаштардын ден соолугу жөнүндө болуп атат да. Баятов айылында менин маалыматым боюнча 2018-жылы 42 бала тубаза майып болуп төрөлгөн. Ошого бүгүнкү күндө аракет көрүп атышат. Бүгүнкү күнү мына 26-жыл, 8 жылда ошол 80ден ашып кетиптир. Балдардын майып болуп төрөлүшү өсүп атат. Бул эмне себептен? Ушуну бир анализдеп, же тамак аштан кетеби, же суубуздан кетип атабы? Ушуну түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, жаштарга ушу майыптык балдарды азайтуунун аракетин көрсөк. Майып көбөйсө, дейт, бул өкмөттө чөнтүп эме болот да. Туура. Айтайын дегеним ушул. Рахмат. Төртүнчү микрофон. Ассаламу алейкум. Жаңы Талап айыл өкмөтү, Кайып Алмаз, машыктыруучу. Эми эле спортзал меники. Эски баняда 17 жылдан бери эски баняда тренировка кылып келебиз. Бизден Азиянын чемпиондору, чемпион миралар чыккан. Бирок 17 жылдан бери эски баняда тренировка кылып келебиз. Шарт аябай эле начар, Садыр Нуркожоевич. Ушуну бир эске алып койсоңуз. Хорошо. Менин маселем, сизге арыздана турган маселем ушул болуп атат. Жогоруда айткандай, УКМКнын, сот, прокуратура кызматкерлеринин кайдыгерлиги, жоопкерсиздиги, адамдын тагдыры менен ойногондору бизге ошо түрткү болуп атат. Бул мындай болгон ушул эми, мен кененирээк айтпасам, эки сооз менен кантип бүтүрөм? Маселени кыска айтсаңыз, анан жетишсеңиз, историясын айтып бересиз. Бул мындай болду. Кош Төбө деген айыл бар бизде. Ошол жерде футболдук жана кичи футболдук аянттын курулушу башталган. 70 пайызы бүтүрүп калып, анан кийин жерге жаткыра турган газон эле калганда, тиги материалдарын алып келип, суук түшүп калып, ал неме, токтоп калган жумуш. Ал менин уулум да ошо как раз инспектор болуп иштеп турган келипти да, бул Нарындагы башкармалыктын. Анан ал да комиссиянын мүчөсүндө болот. Анан баардык материалдардын баары толук болгондуктан, тиги подрядчик болсо. Подрядчик болсо кепил катын берген, биз бүтүрүп беребиз деп. Анан ошонун негизинде комиссиянын мүчөлөрү кол коюп коюшкан. Эмнеге анан бүтө электе кол коюп берет, бүттү деп? Эми ошолго менин уулум кол койбой атпайбы. Анан кол койгондордун ичинде кылып коюп атпайбы. Ал кол койбой калган себеби, ал жетекчи өзү Кочкорго командировкага жиберилген ошол кезде. Ал буйругуда То есть турат. сиздин уулуңуз кол койгон эмес, бирок кол койду деп күнөөлөп коюп Кол атышабы? койду деп күнөөлү. Ошолбу проблемаңыз? Ошол проблема. Эми баардыгына бардык, сотко бардык. Райондук сот болсо, мойнуңа алгансыңар деп, тиги УКМКнын тергөөчүсү тергеп туруп, бүт эле анын жетекчи кол коюп, печать басып аткан жетекчини куткарып ийип, анан менин уулумду кармап атышпайбы. Кол койбогон уулума мыйзамсыз иш козголуп атат. Карагыла, бул эгер чындап эле бул аксакал айтып отургандай болсо, бул өтө бир адилетсиз иш да булчу. Башчыларын, кол койгондорду кое берип коюп, анан жебеген мантык акча төлөтүп, бул кишинин уулун эме кылган болбойт андай. Түшүнүктүү. Эми аягында Ал эми баягы экинчи жагы да бар да, көрдүңөрбү, мына 70 пайызы бүтө элек, бүтүп, анан калган 30 пайызы бүтө элек кезде бүттү деп кол коюп берди дейт. Любой адамдын мээси иштеш керек да, бүтө элек нерсеге кантип кол коем мен деп. Демек, бирдемеси бар, чөнтөккө алган бир жагы бар ошо подрядчиктердин. Райондук соттогу ошо силер мойнуңарга Карагыла, алгансыңар. силер көзөмөлгө Анан текшерип койгула, ошо чындап эле ушул кишинин айтканындайбы бул баласы. Териштирип карап берет. Урматтуу ак талаалык туугандар, эми түшүнөбүз, проблема көп, проблемалар көп экен. Ошон үчүн мен облустун жетекчилерин кыдыртып атамын, кыдырып чыккыла деп. Жаз, күз, азыр мына жазында кыдырып бүтүштү, эми ноябрь, декабрларда дагы кыдырат, жылына эки жолу кыдырып турат бүт жетекчилер: облсот, областтын прокурору, губернатор баштаган, район, айыл өкмөтүнүн жетекчилери. Ушундай проблемаларыңарды ошол жерден айтып турсаңар, чечип турат. Чече албаганын мага жиберет, мен чечип турам, мен дагы кыдырып турамын. Анан эми жакын араларда мен баарын чогултам дагы, буларга дагы тапшырманы коемун. Именно ушундайларды өздөрү издеп, ар кимиси прокуроруна тиешелүү ишти сот прокурору, сотко тиешелүүсүн соту, губернаторго тиешелүүсүн губернатор, аким, айыл өкмөттөргө, баардыгын ушундай чечкиле деп. Эми тетиги союз чачырагандан бери келаткан проблемалар көп экен: жер талаш, анан камалып кеткен, анан соттолуп кеткен, анан адилетсиздик болгон дегендей, үй талаш маселелери мындай көп, элдин арасында көп экен. Мунун баардыгын уже алдыда келаткан дагы бир 5 жылдын ичинде чечебиз. Мына могу 5 жылдыкта эмне деген маселелерди чечтик? Экономикабыз слабый болуп, тиги тышкы карызыбызды кантип кутулабыз, кокуй шакек иймектерибизди ортого таштайлы деп калдык белек 20-жылы, туурабы же туура эмеспи? Азыр аны ойлогон киши да жок, ойлогон киши жок. Келе мага мектеп, келе мага муну, келе мага спорт зал деп атасыңарбы, акчаны бөлүштүрүп мага деп. 5-10 жылдан кийин муну да сурабай каласыңар. Чогулуш кылалы десе, ага да келбей да каласыңар. Бир 10 жылдан кийин, кудай буюрса дейли, менин проблемам жок эле деп каласыңар да. Ошон үчүн эми мен азыр чогулуштан кийин тапшырма берем, мага немелерди чогултасыңар, тиешелүү адамдардын баарын: жети губернатор, эки Оштун мэрин, премьерди баш кылып, Верховный сот, ГКНБ, МВД, прокуратура, генпрокурор, баарын тең, анан областтын жетекчилерин кошуп туруп, баарына мындай тапшырма бербесе, булар бири бирине шылтап эле жүрө берет экен да. Иши сотто экен, анан прокуратурада экен, анан тигил чечет экен деп эле жүрө беришиптир да булар. Эми бул акыркы жолугушуу эмес, кудай буюрса, дагы келип кетип турам. Кийинки жолугушууга чейин саламатта болуңуздар анда. Рахмат.